Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып Кейжи YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн мулу мурчагын көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Туугандар, сиздерге энчи бап сол койлор тууралуу маалымат бере кетебиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Жакшылап назар салыңыздар. Бул жерде 14 баш сол кой, 3 баш ургач токту козу, мына жакшы сол койлор, жалпы саны 17 баш. Бир катар көрүңүздөр, жаштары дагы жаш, бирин бир куру. Жаштарга келсек, жаштары 4 тиш, 6 тиш, 8 тиш сол койлор экен. Бул агабыздын айтымы боюнча сиздерге бир четтен көргөзүп беребиз. Эгерде бул солуктар жаккан болсо, келип жеринен соодалашып сатып алсаңар болот. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барып айыл өкмөтүнө караштуу Кыргыз айылында турат. Бул агабызга байланышка чыга бериңиздер. Баасы дагы өтө жөндүү чыгып жатат. Баасыны 22 миңден сурап жатат экен. Баары кысыр. Мына караңыздар, бир четтен көргөзүп беребиз.